Адам жай районунун Ак Турпак айыл өкмөтү күрүчтүн мекени катары таанымал. Бул аймакта 4000 гектарга жакын аянтка күрүч айдалып, Кыргызстанга белгилүү Ак Турпак күрүчү да өндүрүлүп келет. Күрүчтүн бул түрүнө суроо талап жогору болгону менен түшүмдүүлүгү төмөн. Ага байланыштуу дыйкандар күрүчтүн сапатына эмес, санына көңүл бура башташты. 4000 гектарга жакын күрүч айдалат. Бул күрүчтүн бизде бир 6 сорт эгилет. Биздин ошол ата бабабыз эгип келген ошол жай дарыда өзүрө деп коет, жай дарыда өзүрө эгилет. Дыйкандарыбыз ушул көбүрөөк түшүмдүүлүгү жогору, анан сатууга ыңгайлуу ушул узрос менен лазерди көбүрөөк эгип калды. 4 ай бою камкордукту талап кылган күрүчтү жыйнап алууда чоң түйшүк экенин дыйкандар жашырышпайт. Оруп жыйноо жумуштары техникасыз колдоо болгондуктан ар бир адамга 500 сом акы төлөп жалданма жумушчуларды иштетишет. Андан соң чөйүнөн ажыратып алуу үчүн атайын комбайнга же жол боюна жайышат. Бияка алып келип жаябыз мына жерге дөңгө. Биринчи күнү караңгыда жаябыз. Кийин эртеси күнгө жайып, 3 күн жаябыз. Шамалда катса түнү. Эртесин күнүгө жая берет күнгө. Ар 21 саатта бир аралаштырып кургатып, кийин сокууга барып зоотко сокулатабыз да. Бир гектардан 4 тонна күрүч берет. Жол боюнда кургагандан кийин ак жубазга салынат. Ал жерде шалы күрүч болуп, ак жубаздан чыккандан соң эки түргө бөлүнөт. Майдаланып сынып калганын оошак деп атап коюшат. Ар бир тегирменден күнүнө 4 тоннага чейин күрүч чыгарылат. 150 кг күрүчтөн 4 кг ак алынат. Биз келиси деп коебуз, бир келисиге 4 кг күрүч алабыз. Бир келисине 150 кг күрүчкө 4 кг ак алабыз. Ушул ак жубаздын пайдасы менен 5 балам бар эле өзүм. Эки кызымды күйөөгө чыгардым, бала чакалы болуп кетти. Эки уулумду үйлөдүм, үйлөнүп азыр 16 неберем бар. Ак турпак күрүчү бул жылы да арзан баада сатылып, дыйкандар күрүчтү өстүрүүгө кеткен чыгымды актабай жатат дешүүдө. Баанын түшүп кетүүсүнүн себеби Тажикстандык жана Өзбекстандык соодагерлерге ортомчулар аркылуу сатылып жаткандыгында дешет. Күрүчтүн аркы сал арзаныраак болуп атат. Эми күрүчтү биз өзүбүздүн немелер алып чет жака алып чыга албай атат. Мына тажиктер келип, өзбектер келип өздөрүнүн бренди кылып Тажикстан алып барып Россияга барып сатып атат дешет. Бизди өзүбүздүн элдер ушу базарга алып чыгып сатат да анан арзаныраак болуп атат негизинде. Күрүчтүн эми өстүрүшү, шаарын өстүрүш кыйын өзү. Облус боюнча 10000 тоннага жакын күрүч өндүрүлгөндүктөн экспортко чыгарууга көлөмү жетишсиз экен. Мындан улам чоң каражат жумшап, дүйнөлүк базардын талабына жооп бергиде ишкана курууга жеке ишкерлер да кызыктар эмес. Нургазы Жайнаков, Жетинчи канал, Баткен.